Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар, урматтуу биздин каналыбызды күзөтүп барып аткан Аксы, Чаткал, Ала Бука районунун тургундары. Жалал Абад облусу, Чаткал району, Шакаптар шаарчасына көк таштык Баяман деген үкөм ушул Ала Букадан келе берген трасса жолубузда. Бул жагы Майга карап кетет, бул жагы Көк Серек, Кош Болот, Көк Ташка кетет. Ушу талдын могу кирип кеткен жерде кичине жолу бар экен, сол жакта. Ошол жерге чакан бир ишкана ачыптыр. Ошол жерди сиздерге тааныштырам. Анан ушул жерде Баяман үкөм бир жакшы ишти баштаган экен. Ошол ишин сиздер менен бөлүшүп, ушул рекламабыздын себебинен биздин пайдабыз тийип калды ушул экөөбүзгө. Баяман, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, ден соолугуң жакшыбы? Жакшы, шүгүр. Өзүң Көк Таштын тургунусуң? Өзүм Көк Таштын тургуну. Анан могу Шакаптардан ушул жерден место алып, могуну ачыпсың, а? Муну эмне деп коет? Муну клинкер дейт негизинчи, евро фасад деп деле айтылат. Азыр бүгүндө хит болуп аткан үйдүн сыртына фасадкачы. Мурда биздикилер кум шубак актарын өтпөйт эле да, азыр эми евро ремонт менен мелдешип атат, а? Ооба. Акырын акырын могу сен жасап аткан могуга дагы өтөт экен, э, кыскасы да. Ооба. Уже. Бул эми былтыр өтө хит болгон Өзбекстанда, Ошто, эми биз жака деле акырын акырындан келип атат да. Машалла, карачы, эми буга деле бир оңой убакыт кетпей атса керек, э? Ооба, буга негизи мындай көрүнгөнү менен мээнети өтө көп талап кылган нерсе экен да. Эми кээ биркилери брак болуп калат, брак чыгып калат, сынып калат, мээнетти көп эле талап кылат экен. Эми могулардан баштасак, бул даяр окшойт, а? Буларды бүгүн чыгардык. Заказ бул? Заказ, бул деле заказ, биякта деле заказ бар. Кантип сатабыз эми, квадрат метрине эсептелеби? Ооба, бул квадрат метрине эсептелинет. Бияктан келип клиенттердин кабитине жараша түзүн тандаса, формасы, ар кандай формалар тандайт, анан ошого карап, квадрат метрине карап. Мисалы, эң кымбаты азыр бул жерде 900 сомдон башталат да, сары цвет, ак. Ак цвет. Бул ак цвет. Ал эми бул эки цвет болсо 750 сомдон, ал бул ак, аты кара 800 сомдон, ал булар 850 сомдон. Булардын эмесинен эле карайт. Мисалы үчүн, могуларга эки үч слой куябыз да, а буга эки слой: биринчи акты, анан артынан караны. Анан мондай бир эле цветтери арзаныраак болот да, бир слой кылган оңоюраак болот болчу. Эми бул дубалга жармаштырылат, а? Рейка токулуп, рейкага бири бирине түшөт булар, анан саморез менен катырып коет. Катырылат. Ар бири түшүп кете берет, катырып, рейканы уровеньге келтирип токуп алып, профиль деле боло берет. Жакшы. А могу астыда тургандарчы? Булар фундаментке. Ошол бул деле ошондой болуп, бири бирине болуп катырып кете берет, рейка токуп алыпчы. Булардын баасы. Мунун да цветине жараша договор болобу? Жок, бунун баасы бирдей эле. Бирдей элеби, э? 750 сомдон. Анан угулдары бар биздечи. Бул угулдар атайын, башка жака иштебейт булчу, үйдүн угулдарына түшөт булчу. Ушундай болуп түшүп кете берет. Андан кийин кааласа угулдарга мондай катырса болот, могу фундаменттикин деле катырса болот. Фундаменттикин заказга карап, баягы цветин тандаса, ошондой жасап бере бересиңби? Ооба. Же бир эле ушундай болобу? Кызыл. Болсо кызыл, ак болсо ак да. Ооба, ошо табитине жараша. Бул деле фундаменттики. Мындан эле үйгө, мындай дубалга деле жармаштырса болот, негизи фундаментке деле жармаштырса болот. Анан ошол. Бааларын квадрат метриники мунуку кандай? Баалары квадрат метри булар. Фундаменттики кандай? Фундаменттики 750 сомдон. Фундаменттики 750. Угулдардыкы 700 сомдон. Анан Угул 700. ошол, мисалы. Дубалдыкы? Булар эмне кымбат дешиңиздер мүмкүн. Буларга жалаң ак цемент кошулат. Бул ак цементти иштеткендер билет да. Бунун 1 килограммын 24, 23 сомдон ошондон алдырып атабыз. Могу хозмектерде сатпайт булчу, ошон үчүн кымбат. Андан кийин буларга 500 маркадагы цемент алдырып атабыз ошо Оштончу, 9 сом, 10 сом келген жол киребиз менен, ошого карап туруп. Мунун баасын канча дедиң, квадрат метрин? Булардыкы 750 сом. 750 сом, э? Анан келип өзү деле айтса болот, мага мондай цвет алдына, артына же ушундай цвет керек депчи, ошого карап деле баасын чыгарып сүйлөшө беребиз анан. Өтө жакшы. Кудай кааласа, сиздин атыңыздан келген, ушу бияктан келген клиенттерге бизден скидка кылып беребиз. Бир аз арзаныраак, э? Акчасынан эмес, 2 квадрат метр, 1 квадрат метр ашыкча кылып кошуп беребиз. Кошуп бересиңер. Машалла, молодец. Анда кандай жасалат, ошону да бир көрсөтүп койчу. Бул ошол раствор боектору граммдап кошулуп келинет. Негизи боектор азыр буякта граммдап коюп кетет. Буга связка болуш үчүн ушундай нерсе бар, бири бирин сынып кетпеш Бул үчүн. эмне, жиппи? Ошол жип сыяктуу атайын эмегечи. Бул бири бирин связка кылып сындырып бербеш үчүн кармап. Муну негизи көпчүлүгү кошпойт, биз алып келип кошуп атабыз да Россиянын. А растворду даярдап куюп, бияка киргизебиз. Бул сушилкабыз. Мынакей. 40 квадрат метрге ылайыкташып жасалган да. Мунун ар бир уровеньде азырчы айнек менен мына койгондо өзү уровеньде түп түз болуп турат. Эң негизгиси өзү ушу да. Анан куйгандан кийин булар даярдар, азыр куюп бүттүк буларды. Азыр ичинде бар. Бар. 4 саат ушул жерде тоорсуйт булчу, 4 саат. 4 сааттан кийин пушка, печка жагабыз, 8 саат ысыйт да, бир 50-60 градуска чейин ысып, таң амалга чейин мындай даяр болуп Даяр турат да. болот. Машалла, өтө жакшы. Буга чейин заказдар уже түшүп баштаптыр, а? Биз өзү ачылганыбызга бир 15 күн болуп калды. Үйдөгү иш, наркы беркилерди бүтүрүп, эми келдик. Заказ түшкөн, азыр биякта заказ, эки адам заказын чыгарып атабыз да, 100 квадрат метр. Жакшы. Ишиңе ийгилик, укам. Ушинтип элди заманбап технология менен, заманбап ушундай товарлар менен камсыздап жүрө бер. Иштериңе ийгилик. Рахмат. Кудайым колдосун, а. Рахмат. Урматтуу көрөрмандар, кимге ушундай заманбап ушундай материалдар керек болсо, түп түз эле ушул биздин Көк Серекке кете берген могу шакаптардын ортосундагы жол менен түп түз эле келип туруп, майга бурулганда сол жакта тал турат, остановка турат. Ошодон түп түз эле бияка карап бассаңыздар солго, ушул жерде зданиясы менен ушул товарлар турат. Заказ кылсаңыздар болот. Телефон номерди айтып кой баягы. Телефон номер 552. 552. 33. 33. 00 65. 00 65. Сен ошканга айтып койгун, 508. 508. 95 82 81, 508 95 82 81. Мынакей, достор, ушул номерлерди экранга коюп коебуз. Байланышка чыгып, соодалашып, ушул жерге келсеңиздер, жасап берет жигиттер, а. Ишиңерге ийгилик. Анан эми ушул жерде ушул ишти кылып атып, черный работа да, эми кара ишти кылып атып, таланты бар экен ушул укем, бир ырдап берсинчи. Алчаптай жүзүң мөлтүрөп, ар кандай ойго келтирет. Алдыртам күлүп карашың адамды гана өлтүрөт. Көчөңдү бассам аралап, баса албайм сага каралап. Айтчы, жаным, сен өңдө сулуулар кайдан жаралат? Буралса белиңиң урап, булактай үнүң шылдырап. Айтчы, жаным, сен өңдө сулуулар кайдан жаралат? Ой, рахмат, азамат. Атың ким эле сеники? Атым Үсөн. Үсөн, талантың ташкындай берсин, иштериңе ийгилик. Өзү көк таштык туугандарым, таланты бар эл келет. Түмөнбай экөөбүз да ошол жактан чыкты. Мына чоң кызматта иштерди улантып атат, а силерде дагы ошондой таланттар жугуп, элдин кызматында боло бергиле. Рахмат. Стройка жактан дагы, ыр жактан дагы ишиңизде кызматта боло бергиле. Кудайым колдосун, а. Ишиңерге ийгилик.